Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 14 октябрь 2021 жыл, апта күнгө четверг. Баткен шаарында көргөзмө болуп жатат. Ошондон канаттууларды сиздерге тартуулап көрсөтөйүн. Ушул жердегилерди. О, алмакак турат экен да бул аппарат. Ортосундагы кочогун бул жака чыгарып жатат экен. Жасайсыңбы дейм. Башка бирөө жасайт экен. Айке. Парадасы ушундай экен. Канаттын. Бул жерде дагы ошондой токтон экен. Гигант дейт. Гигант деген порода экен. Адлер деген серебристый ушул экен. Породасы. Бул жерде бүдүрөлөр. Мында о канаты таңда мына. Техас дейт. Техас. O ne dedi Allah. Kүйүп кетти. Киргизди. Тукумдары. Кекилик. Үй канаттуусу. Бул жердегилер баары сатылат. Жок. Кийинки видеолор көрсөңүздөр, бул жагын тартып көрсөтөбүз. Төкүш. Komboz. Kaça da sana? Айтты го. O kanat dedi ha. Байлап коюп. Жакшы, шүгүр. Сен тааныйт окшойт а? Жака кетип атасың, үйдө эч ким жок болот. Карашабыз эле. Карашабыз, карай беребиз. Баасы 84 миң сом экен. 84 миң сом. Жат, жат. Номери да бар экен. Асып көрдүңбү? Ha, У.